Европадағы қоопсуздук жана кызматташтык уюмунун парламенттик ассамблеясынын күзгү жыйыны Кыргызстанда алгач ирет өтүүдө. Бүгүн жыйын салтанаттуу старт алды. Ага Европа, Азия жана Түндүк Американын 57 мамлекетинен 160-тан ашуун парламент өкүлдөрү келишкен. Белгиле кетсек, ассамблея парламенттик байланыштар үчүн маанилүү аян катары кызмат кылат. Ошондой эле шайлоолорго байкоо салуу менен саясат, коопсуздук, экономика, айлана чөйрө, адам укугу тармактарындагы милдеттенмелердин аткарылышы боюнча эл аралык кызматташтыкты бекемдейт. Иш-чара кыргыз элинин тарыхы жана маданияты тууралуу кыска метраждуу тасма көрсөтүлүшү менен башталды. Анда тарыхтагы урунтуу учурлар менен залкар инсандар тууралуу айтылган. Жыйынды парламенттик ассамблеянын төрагасы Георгий Церетели ачып берди. Айтымында буга чейинки жолугушуулардан кийин деле көйгөйлөрдүн саны азайган жок. Күн сайын адам өмүрүн алган түрдүү кырсыктар, түшүнбөстүктөр болуп жаткандыгын өз сөзүндө белгиледи. Туура чечим табуу үчүн биз бул диалогту токтотпошубуз керек. Согуштун аянан саясий эриктүүлүктүн жоктугунан айрым өлкөлөр абдан ооруп алды. Биз биргеликте гана аталган көйгөйлөрдү алдын ала алабыз. Кыргызстан согушту токтотуу боюнча буга чейинки жыйынга активдүү катышкан. Конференциянын алкагында Евразия коопсуздук жана кызматташтык уюмунун алдында турган бардык көйгөйлөрдү талкуулайбыз. Уюштуруунун жогорку деңгээлин жана меймандостукту белгилеп, ал ыраазычылыгын кыргыз тилинде айтты. Айта кетсек, бул аянтча уюмга мүчө мамлекеттердин парламенттик делегацияларынын Кыргызстандагы демократиянын өнүгүү деңгээлин өз көздөрү менен көрүүлөрүнө мүмкүнчүлүк түзөт. Парламенттик ассамблеянын төрагасынан соң саламдашуу сөзү менен өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков чыгып, дүйнөдөгү эң ири эл аралык форумду кабыл алуу парламенттик демократия жолун тандаган Кыргызстан үчүн ардактуу миссия экендигин айтты. Ал кошумчалагандай, масштабдуу эл аралык форумду биздин өлкөдө өткөрүү парламентаризмдин бекемделишине өбөлгө болот. Курал жарактарды жана баңги заттарды мыйзам жүгүртүү, мыйзамсыз жүгүртүү, террористтик структураларды каржылоо үчүн арам акчаларды адалдоо, регионалдык жана глобалдык мүнөздөгү чек араны билбеген маселе болуп калды. Аталган коркунучтардын өсүшүнөн улам эл аралык кырдаалдын начарлоосу эки күнүн алкагында биргелешкен аракеттерди топтоштурууну жана күчөтүүнү талап кылууда. Дүйнөдө тынчтыктын салтанат куруш үчүн биз эмне жасай алдык? Өз балдарыбызга, неберелерибизге жана чөбөрөлөрүбүзгө кандай келечекти даярдай алдык? Ассамблеянын ачылышында сөз сүйлөгөн Жогорку Кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков ушундай суроо салды. Ал буларга жооп табуудан мурда суроолордун берилишинин өзү эле конференциянын темасынын актуалдуу экенинен кабар берет дейт. Ошондой эле кылымдар бою Кыргызстан чыгыш менен батыштын маданиятын, идеяларын жана жетишкендиктерин айкалыштырып, Европа менен Азиянын ортосундагы кең жана бекем көпүрө болуп келгендигин кошумчалады. Коопсуздукту камсыз кылуу маселесине келгенде, борбордук Азия эки күнүн бүткүл кеңдигине толтолуу аймак болуп саналат. Бул жерде сөз чыгыш менен батыштын өз ара байланышында борбордук Азия регионунун ролу жогору экендиги гана жөнүндө болгон жок. Борбордук Азия 4 ядролук куралы бар мамлекеттер менен байланышкан жана анын курчоосунда турган дүйнөдөгү бирден бир аймак болуп эсептелет. Анан калса чек аралардын чектештиги жана терроризм, диний экстремизм, сепаратизм, наркотрафик жана куралдарды мыйзамсыз жүгүртүү сыяктуу эл аралык көйгөйлөрдүн шартында биздин аймактын мааниси өтө жогору эле эмес, ошондой эле өзгөчө болуп саналат. Жыйындын иши 6 октябрга чейин созулат. Парламенттик конференциянын алкагында Борбор Азия жана жер ортолук деңиздеги геосаясат, миграция, соода жана айлана чөйрө маселелерин чечүү аталышындагы эки сессиялык отурум болот. Эске салсак, ЭКУКнун парламенттик ассамблеясы уюмдун курамындагы өлкөлөр сунуш кылган 323 парламентарийдин башын кошкон уюм. Ал саясий, экономикалык укук коргоо, коопсуздук жана экология жаатындагы парламенттик дипломатиянын аянтчасы болуп эсептелет. Жайна Гүлталас кызы, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.